Бүгүнкү күндө өзүңүздөр көргөндөй, Жети Өгүз санаторийинин реконструкциядан өтүп аткан имараттын ичинде турабыз. Бул имаратыбыз июндун 15-терине чейин, кудай буюрса, аяктайт деп күтүп атабыз. Азыр акыркы финишный иштери калды. Мындан сырткары жаңы имаратыбыздын котлованы казылып башталды, көпүрө салынып. Бүгүнкү күндө Жети Өгүз санаторий 200 орунга ылайыкталып салынууда. Анан бассейн, ванный корпустар, лечебный корпустар дагы планга кирген. Азыркы учурда иштеп жатабыз. Менин атым Атай. Биз буюрса Жети Өгүз санаториясынын административный корпусун салган атабыз. Көрсөңүздөр болот, бүткөндөн кийинки сүрөтү. Буюрса, азыр биз котловандан баштадык. Баардык котлованды биринчи казып алып, кийин обратная засыпка кылып, трамбовка кылып послойно, кийин буюрса өзүбүздүн корпусун салабыз. И корпусубуздун көрүнүшү вот сүрөттөгүдөй болот. Так, мындай болот. Бул дагы турган жер, азыр ушул эле турган жерибиздин тиги асманга чыгып, сол жакка караган видеобуз. Бул жерде бизде столовая болот, административный корпус и бул жагында жилой корпус болот. То есть ошонун баары корпус эмес, секциялары. Вот ошонун баары бир корпуста камтылган. Вот биздин административный корпусубуз буюрса башталды.